Жаңы базар айылында жайгашкан ыйык жайлардын сап башында Ыдырыс пайгамбардын күмбөзү турат. Ыдырыс пайгамбардын 3 күмбөзү бар. Биринчиси чилдеканасы. Бул жерде илим билим алып, Куран окуп, зикир чалып пайгамбар 40 күн отурган жери. Мында зиярат кылууга келгендер таңкы 2 рекет багымдат намазын окуп тилектерин айтып кетишет. Экинчиси аскер кызматкерлери элди жерди сактап тургандарга арналып курулган. Үчүнчүсү Ыдырыс пайгамбардын кайып болгон жери. İsa менен İdris Aleyhisselam'da İslam dininde özü tirüü paygambar da vardır duruşu. Жергиликтүү адамдардын айтымына караганда, Ыдырыс пайгамбар адам атадан кийинки пайгамбар. Ал адамзаттын эң биринчи кийимин тиккен тигүүчү жана колуна биринчи жолу калем кармап жазган. Пайгамбар жана периштелердин окутуучусу. Кээ бир божомолдоолордо өзүнүн күмбөздөрүнүн долбоорун өзү түзгөн деп айтылат. Буга далил катары эски чилдекананын дубалынан чыккан кышта орто кылымга чейинки доорго таандык илими адамдардын кандайдыр бир тамгалары түшүрүлгөн. Бул тамгалардын Ыдырыс пайгамбар өзү жазган болушу мүмкүн деген божомолдоолор да бар. Болжол менен эсептеп көргөндө мунунда илими бар, мунунда белгиси бар, кирпичтер мына. Булар орто кылымдарга таандык эмес дейт. Кичи бөлмөдө Ыдырыс пайгамбар намаз окуган, артынан кирген кишиге жүзүн көргөзбөш үчүн нур төгүлгөн күн батыш тарапка карап отурган. Ыдырыс пайгамбардын күмбөзү аталганы менен бул жайда анын сөөгү жок. Бул жерлер анын кадам жайлары, башкача айтканда баскан изи туруктуу тыным алган жайы болуп саналат. Миң жыл мурун салынган имаратты аба ырайынын катаал шартынан Кудайым өзү сактаган дешет мындагылар. Анткени пайдубалы урабай кыштары көчүп түшпөй, имарат өз калыбын жоготкон эмес. Бул үчүн 2 ракат нафил намаз окудум деди. Мухаммед пайгамбар болсо ошо Салманы Фарсиден сурап атат деп. Салманы Фарси, эгер де сен Ыдырыстын кадам жайында болуп 2 ракат нафил намаз окуган болсоң деп. Мына ошол 2 ракат нафил намазын согун деп. Менин пайгамбарлыгымын жарым согуну беремин. Мына ошол 2 ракат нафил намазын согуну мага бер деген. Пайгамбарым, мен ошол сиздин пайгамбарлыгыңыздын жарым согуну алып коёт элем мына ошол 2 ракат нафил намазын согун үчүн. Мен ошол соопту энем менен атам үчүн арнап окуп келгенмин деген бир хадистер бар. Мына ушундай илгерки өзүнүн жанагылары бар. Каапырлар менен болгон кармашта Ыдырыс пайгамбар ушул үңкүргө кирип көздөн кайып болгон. Пайгамбардын жанын Аллах асманга алып кеткен. Ал азыр да тирүү деген ишеним бар дейт күмбөздүн шайхы. Зыяратчылар үңкүргө кирердин астында топуракты колу менен алып жүзүнө сүртүп тилек кылса тилеги сөзсүз орундалат деп кошумчалашат мындагылар. Мына көрүп турганыңыздай бул жер Ыдырыс пайгамбардын ушул жерде калмактардан качып келген учурда ушул жерде кайып болуп кеткендиги айтылат. Азыркы учурда бул жер ыйык жерлерин айланып көптөгөн инсандар келип ниет тилектерин кылып кетишет. Бул жердин топурагын алып ушинтип пешенеге жүзгө сүрткөн учуруп сүртүп анан чын дилден Кудайдан гана сураган учурда орундалат деген ишенчтер бар.